Баштайбыз. Эми о жерде турган Лахол айылынын тургундары өзүңүздөр билесиздер, биринчи долбоор боюнча акыя төлөп, ошо Кара Кожор айыл өкмөтүнүн эл биригип туруп бир аймак болот дегенде, өткөндө аким келгенде бирден үчүнчү аймак болуп калды. Андан өзүңүздөр көрдүңүздөр, жергиликтүүдөн бир 5-6 сакалдуу бар, Миңбулактан дагы сакалдууларды кошуп алып ушинтип губернаторго 90% дегенеки Лахол жергиликтүүнүн эли нарынга кошулган деген сведениянын негизинде губернатор ошого макул болуп эме кылыптыр. Бул анан жогорку жакка барып деген президенттин аппараты президентке высланын жанагыдай Миңбулак айыл өкмөтүнө кошулсун, Кара Кожор айыл өкмөтү деген указ чыгып калды. Эми о жерде деген көп нерсе бар. Мисалы үчүн биздин медицинаны алсак, төрөп каякта болуп атат, Кочкордо болуп атат. Неоплодный состояние каякта болуп атат, Кочкордо болуп атат. Муну айласы жок, төрөттү эмени төрөп атат. Эми азыр реформа жүрүп атат, биздин медицинада да. Бүт баары тең акчага такалат. Страховой полис деген бар. Страховой полиска ар бир киши акча төлөнөт дагы, биз үчүн Нарын районуна төлөнөт. Биздин үчүн ошо Нарын районунун врачтары, ошолор дары-дармак ошолордун баары ошонун эсебинен алынып атат. Кочкор муну көрбөй койду деп таарынып атабыз. Кочкор көрбөй койгон себеби деген алар үчүн бизге акча төлөнгөн жок. Ошон үчүн көрбөйт. Мен жөнөкөй примерди айтайын. Боюнда бар келин обязательно бак-пасек деген тапшырыш керек. Бак-пасек дегенди тапшырганда направление менен болсо Нарынга барып атат, бекер алынат. 2 жолу УЗИден өтөт. 2 жолу УЗИден өткөндө Нарынга направление менен барса, бекер тартылат. Кочкорго барса айтат, сен биздин эл эмессиң, акчаны төлө дейт. Бак-пасекке акчалар. Азыр көп келиндер Нарынга барып келгенде 1000 сом кетет экен, 1,5 миң кетет экен деп частный эле бак-пасектерин тапшырып келип атат. Жана эргу деген бар, ВИЧ деген бар, толтура тапшырат булар деген. Бул жөнөкөй эле пример. Андан тышкары о жерде невропатологко көрүнүш керек болот, кардиологко көрүнүш керек болот, терапевтке көрүнүш керек болот. Ошонун баары барганда алар айтат, биз сени көрбөйбүз дейт. Себеби жанагыдай эле барып туруп, фондун жанагы талабы боюнча биз Нарынга барышыбыз керек, Нарынга кабыл алышыбыз керек. Анан орто жолдо мына мен бир эле нерсесин айтып атам. Андан тышкары күндө жашообуз Кочкор менен болуп атабы? Жок дегенде күндө 2 такси кетет. Барып келет. Нарынга менден көп барган киши бар. Мен араң барып араң келем. Айландык машинамды айдап барам, барып келгенде менга деген бензинге 30 литр бензин кетет, ошону көбөйтүп алганча акчам кетип атат. Барбай коеюн дейсиң, ишиң жүрбөйт. Анан кийин Кочкор десе, мына бул жерде турбайбы? Андан тышкары пособие тапшыргандар бар. Пособие тапшыргандарды көрүп атпайсыңарбы? Ушун мен кээ бирөөнү салып деле барып калам, кээде мындай попути болсочу, бербей эле койчу дейм акчаңдычы. Мен Итак эле баратам деп. Анан ушул нерселердин баарын теңдеш керек. Жанагы эме бар деген банктан кредит алабыз деген. Бул дагы нерсе. Анан бүт эле санарип тештирип атат деп атпайбы? Санариптөө түндүккө кириш керек экен, түндүккө мен да кирелим. Мен дагы справка керек болсо Нарынга барышым керек. Ушул жерде канчасынын тамы эметилген эмес, кызыл китеп алынган эмес. Адамдар санарипке кире албайт. Анан агымдарынан теңселип анан сүрмө топ болуп, жанагы Миңбулакка барып анан тиги эмеден өрнөктөн түшүп калып анан жөө жалаңдагандан кийин Миңбулакка барышы керек. Мен бул жерде деген бузган жокмун. Мен айткан жокмун, мен фактын айтып атам. Садыр Жапарович, урматтуу Акылбек Үсөнбекович, биз азыр Кара Кожор айыл өкмөтүнүн Кара Кожор айыл аймагынын Лахол айылынын тургундары чогулуш өткөрүп жатабыз. Жыйын өткөрдүк. Бул жердеги биринчи маселе биздин жакын турган мурдагы долбоор боюнча Соңкөл, Сарбулак жана Кара Кожор айыл өкмөтүн бириктирип, жалпы өрөөн боюнча бир өкмөт уюштурууга чечим кабылданып долбоор чыккан. Президенттин жарлыгы чыгаар алдында эле кандайдыр бир күчтөрдү, же бир кызыкчылыктары бар адамдарбы бул долбоорду өзгөртүп жиберишкен. Ошентип биз өзүбүздөн бул жерде мына Лахолдун өзүнөн 130-140 километр алыстыкта турган Миңбулак айыл өкмөтүнө кошуп коюшкан. Бул элдин талабына дагы, жүргүзүлүп жаткан реформанын талабына дагы каршы келет.
reformada kanday olsa dağı eldin yok eldin o turmuş tirikçiligin jеңилдетүү, жашоосун жеңилдетүү каралган. Реформанын максаты мына ушунда 120-130 километрге барып келген жеңил болобу же 50 километр жерге барып келген жеңил болобу. Муну биздин президенттин Нарын областындагы өкүлчүлүгү чечиш керек болчу, ойлонуш керек болчу. Бизди келип туруп тескер ал губернаторду дагы, элчиликтеги өкүлдү дагы тескер жолго үндөгөн күчтөр чыккан. Ошонун натыйжасында биз алып барып бир өкмөт болуунун ордуна өзүбүздөн 120-130 километр алыс болгон Миңбулак айыл өкмөтүнө кошулуп калганбыз. Буга жергиликтүү Каракөзөр айыл аймагынын Лахол айылынын тургундары 100% каршы. Жанагы топтомду указды өзгөртүүгө барышкандар жалган кол койдуруп чоочун адамдарды иштип алып Миңбулак бизге тааныш болбогон Миңбулак айыл өкмөтүнүн кишилерин чакырышып бул Каракөзөрдүн кишилери деген сөздөрдү айтып губернаторду жаңылыш жолго түрткөн. Бул жерде губернатордун күнөөсү жок. Ал биздин өзүбүздүн балдардын күнөөсү болуп атат. Өзүбүздүн элге каршы иш иштеген жаш балдарыбызбы, сакалдууларыбызбы мына ошолордун күнөөсү болуп атат. Аны оңдош керек. Бул маселени элдин ыңгайына, жашоо шартына, барып келүүсүнө мына жогоруда сөз болду. Больницага кандай кыйналыш болот, мектеп кандай кыйналыш болот. Эл зарыл жолу айткандай 130 километрге барган оңбу же 50 километр жерге барган оңбу. Муну мамлекеттин кызыкчылыгына карата чечип берүүңүздөрдү сиздин элдин атынан сурап